урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт. Дастан Артысбекович, ушуну мен сурайын дегем. Бүгүнкү күнү элдер кайрылуу кылып атат. Бишкек шаарынын вице-мэри айтып кетти. Бишкек шаарына кириш үчүн бардыгы ушундай справка керек экен. Коронавирус оорусуна тапшырган. Ал 2000 сомдон ашык турат экен. Бүгүнкү күнү Бишкек шаарына кире турган биздин канча деген жарандар, оорулуу жарандар бар. Больницага көрүнө турган, болбосо кандайдыр бир ата-энесинен кабар ала турган канча деген биздин жарандарыбыз бар. Булардын баары бул жака бүгүн Бишкек шаарына киргенге, бардыгы 2000ден акча төлөгөнгө булардын мүмкүнчүлүгү жок. Булар кандай себептен, эмне себептен ушуларды киргизип атат? Бүгүнкү күнү ар кандай бекер ушундай тесттерди, башкаларды мындай алып келип атат ушуларды эмнеге? Акчага тапшырууну кылып атат. Андан сырткары биздин мигранттар боюнча мен өткөнкү сессияда айтып кеттим элем. Москвадагы биздин жарандарыбыз бүгүнкү күнгө чейин ошол жерде посол отурат. Бүгүнкү күнгө чейин бир аларды мекенге кайтаруу үчүн эч кандай чара көрүлбөй жатат. Урматтуу өкмөттүн өкүлү, ошол эле Санкт-Петербургдагы, ошол эле бүгүнкү күнү Новосибирский, Оренбургдагылар, ошакта жарандар бүгүнкү күнгө чейин кайрылуулар жасап атат да. Ушуларга бир жооп берип койсоңуздар мен үчүн. Кат жүзүндөбү же кандай, эмне чара көрүп атасыздар?